Бул тайлардын маалыматын, атасыны сүйлөшөлү эле. Бунун атасын ошо Ачыдан алып келгенбиз да. Кушбак деген, Азимкул деген абанын баласы экен, палбан бала дейт, биз тааныбайт экенбиз. Ошо атты ошо чаап жүргөн күрөң кашкан, өзү чапкан экен. Ошо ошолордун өзүнүн үйүнөн алып келгенбиз. Ошо күрөң кашкаттын баласы. Анын ата, чоң аталары ошо Сулайман палбан дегендин аты болгон экен. Тор аты болгон да. Тор ат, ошо тор аттын баласы деп берген бизге, өздөрүнүн айтымы боюнча ошонун баласы деп саткан. А, жакшы экен. Булардын энелеричи? Энеси, бунун энеси хан, оригинал хандын, оригинал хандан кийинки неме да, кулун. Атасы эми энеси эми бир болгон, хандан кийинки кулун бул. Ургач туулган. Ошо ургач туулганда кулундар да эми булар. Бул бээ бир эле, эки эле эркек кулун тууду да. Бири ошо кара кашка, хандын өзүнөн эле туулуп калган, ошо бир немеге кошулуп калып. Бунун акасы? Бунун акасы кара кашка. Андан кийин эркек кулун туулбай жүрүп, ушул кулунду тууду да анан. Мындан кийинки чыга турган золотойдун энесичи? Мындан кийинки чыга турган золотойдун энеси аны быйтабада сары ат менен бир тууган, атасы эми энеси дагы. Ошо картаңыраак бээлер, жаш өтүп калган бээлердин кулундары булар. Мына кулундар 11-би? 11-чи. 11-чи кулундар да. Ошо эки бээнин жашы бир. Дагы деле тууп алат ал бээлер. Кудай кааласа, дагы да мындан кийин деле кулун ала берсек керек алардан. Мынакей, достор, маалыматы ушундай болду. Азыр эки кунан чыгат хан үйүрдөн, бир аттын балдары. Жаңы семирип туруп. Ассалому алейкум, достор, Улуттук спорт каналынын катталуучулары жана жалпы эле жылкы сүйүүчүлөр. Ноокенге келдим, достор. Ноокенге, Ахмат аканын үйүнө келдим. Атактуу аттар чыккан үйдө турабыз. Хан баштаган бир топ көп аттар ошол атканадан чыккан экен. Ошол жерден дагы бир кунан сатууга чыгат экен. Видеону толук көрүп турсаңыздар, мен ушул кунандын маалыматын сиздерге толуктап алып берейин. Ахмат аканын балдары азыр маалыматын берет. Май, жайдак мине бер минсең. Жоош экен. Бул жака чыкса экен кененирээк. Золотойдун өзү экен да түсү. Золотойдон бирок чоң окшойт бул. Байкап туруңуздар, тайдын баскан турганын, анан жигитти чакырып маалыматын сүйлөшөбүз. Белдүү экен атай. Оозуң какчы? Ой, издейт го бул, а? Каяка деп? Уругунан ушундай жазат. Ооз жеңил. А, жакшы экен. Кел иним, эми маалыматын сүйлөшөлү да, анан дагы көрсөтөйлү. Маалыматы бир атасынан баштайын. Атасынан, бир чекесинен. Жалал Абад жактан келген күрөң ат болгон, булакка жүгүргөнлөр. Бул, Азыр союлуп кетти ошол жерге. Анан өзү хан үйүрдөн ошо золотойдун атасы бар го, Сарат. Базаргондо Быйтакедеги. Ошонун аттын бир тууган карындашынын баласы бунун энеси. Экөө бир бекен да? Экөө чаңдашкан. Ошо көбүнчө ошо золотойлор жака окшошуп калды да бу. Хандарга. Ошо хан үйүрдөн алар о мурдатан өзү жакшы аттар тууп келген, өзү жамандай туубады да. Өзү ал үйдөн чыккан жылкынын өзү болбой калды деген эле өзүнүн окенде ортасы болгон экен. Болбой калган элеги да? Жакшы экен. Бул эле азыр кунан эке, кечээ деле келеде бир салып өтүп кеттим, жакшы эле. Эми эле минип жайлоодо миндим. Минип буну катуу такшалтып коесуң да, төрт бүтүн такалап. Ооба. Такалаган жоош анан колго. Анан өзүм баккан жокмун муну. Арканда өтүп атат, азыр эле аркандан алып келдим. Бүтүн арканда турат. Жен деле бере элекмин, өзү жен жейт берсең. Жакшы экен. Бойчу иним, бой? Боюн мен өлчөп көрбөдүм бирок. Бир элүүдүн үстүбү? Азыр эмнеде кунандардан кичине эмес да. Ушулардан чоң болушу мүмкүн, кичине эмес. Жакшы экен. Жашыны кунан дедің, а? Жашы кунан, жазга пишти болот. Тишин ачабызбы? Тишин ач. Көрүндү мынакей. Жакшы экен, иним. Туулганын билебиз, кунанын алдаштын кереги жок. Ооба, эми өзүң короңон чыкса. Үйдөн чыккан. Өзү бул үйүрдөн чыккандардын эң алды Казакстангача кетти окшойт, э? Көбүнчө өзбекке кеткен. Өзбекстанга. Немеси чыкпады да, видео сидеолор. Амалда өзү видео деген жетче эле келет экен биздин Ооба, жакшы экен, жакшы экен. Буту, колу, ден соолугу кандай, иним? Ден соолугу баары жакшы, жок. Ичпегени? Жегичи жакшы. Курсагына караганда жакшы эле жейт окшойт, э? Жакшы жейт, ооба, өзү бакпай атат. Үйдө отура албай, талаада аркандап багып атам ошого күнү түнү. Эми азыр кунан да муну багышты. Кышта го багабыз эми. Сенен жем беребиз кышта, кудай кааласа. Сенин оюңча, бул бою бойлуу эле болгудайбы? Ооба. Ошону айтам да, мына кунанга жакшы эле экен да, чоң эле экен. 65тен өтөт да, 5тен. 65тен өтөт. Узундугу дагы, бою дагы кунанга өтө жакшы. Жакшы экен. Кароого жетекке жакшы деп атасың, э? Жетекке жакшы. Анан ооба да, жоош деп атасың да. Жакшы экен. Мен жакындан да тартып өтөйүн, достор. Сылап, кармата берет, тебип неме кылбайт. Жаактарын, кулак башын, кабагын байкаңыздар. Моюндарын көрүңүздөр. Жакындап тартып берейин мен, мына арт жактарын дагы, анан дагы бастырып дагы тартабыз. Бирок курчтай экен, директай экен. Анан сулуу дагы экен, э? Бул жак карат бастыр, чаткактарын да тартайлы, толугураак маалымат берели. Бол, бура бер. Оңго солго дагы үйрөткөнүңдү дагы көрсөтүп кой буруп. Жаны оозунда окшойт мунун, э? Чындыгында кунанга жакшы экен. Жакшы. Бастыра бер, бастыра бер. Эми бунун кайманаты барбы эми? Кайманаты жок. Жок, жөн эле. Жөн эле тай, же болбосо кунан, э? Адамдар золотой деп коет, окшойт экен. Окшойт экен бирок золотойго. Бирок золотойдон тез окшойт мунун. Ооба, бул тез аяктуураак жүгүрөт. Ошону айтам да, чуркагыдай. Жакшы экен. Золотой, кичинекей золотойдун баасы канча эми? Баасын 250 миңге атам сомго. Кем болот? Сүйлөшүүлөр болсо. Хан уруктан. Далили бар. Далили бар, жүгүргөн ат, өзү деле куланга керентеке салып деле көргөн. Атасы дагы тектүү, ачыдан келген. Мынакей, достор. Золотой хан уруктан Ахмат акенин үйүнөн ушул кунан чыкты, көрөсүздөр. Экранга номерин калтырам, балдарынын, чалып байланыша бересиздер. Мынакей, достор, ошол эле кунандын бир тууганы бар экен. Ушуну да байкап турсаңыздар, мен бул тууралуу да сиздерге маалымат алып берейин. Жетилеп тура ары бери. Нары бери жетиле бер. Бул мингиби? Бир эки жолу минилген болсо керек. Кел, эми бунун толуктап маалыматын айтайлы. Бул абамгы деп калдың. Ооба, бул акемдин аты. Бул баягы эки аттын бир неменин балдары. Экөө бир аттын балдары. Ошо хан үйүрдөн. Хан үйүрдөн. Бунун энеси хандын бир тууган карындашы болот. Бул азыр кунан болду, бирок кийин чоңоюп кетти да бул. Андан бир аз пасыраак экен, э? Беркиден, э? Баштары башкача экен бирок. Буну минип үйрөт, бир эки жолу минип үйрөтүп койгонсуңар бирок. Ошойдун арканын алып турат да бунун. Жаш бала жок да мингенге. Жакшы экен. Мунун ден соолугу, буту, колу, жеп ичкени кандай? Баары зор экен. Зорбу? Арканда эле турган нерсе. Жана айтып аттың, атасына окшош түсү, атасы ушундай болгон. Ушундай ат болгон да, жерде ат болгон. Жакшы. Туруштары узунураак ушундай ат эле. Жакшы экен. Мынакей, достор. Ошол берки кулун менен бир тууган, бир жылдык кулун, бир желедеги кулун экен ушул. Төштөрүн да тартып көрсөтөйүн, буту колун. Талаада турган жеринен чечип келишти азыр. Берки деле талаада экен, бирок ал мына жигиттин колунда болуп минип турат экен да дайым. Буну мине турган жаш бала жок экен. Бою жанагыдан бир аз гана болсо керек. Бирок ошого деле жетип барабы? Жакшы экен. Бунун акасынын сүрөтү бар, булар жетилип кетет деп аттың. Барбы? Болсо жөнөтүп койсуна, кошуп коем. Жакшы экен. Бул жанагы дыйкандар жакшы сүйлөй бербейт да жанагы. Мына ушул экен, достор, кунан. Байланышып көрөсүздөр. Булга сенин номериң жазылабы, мына акаңки? Дастан деген акамки, ошон. Ошонун номерин жазабыз. Баасы канча экен мунун? Баасын 200 дейт. 200. Мына, жакшы экен. Болсо байланышып көрүңүздөр. Газ көп окшойт мында да. Газ көп окшойт. Булар өтө курч болот экен. Бастыра бер дагы, нары бери. Немеге караганда дейсиңби? Так дейми. Так. Булар баары тизгин менен да. Жакшы экен. Мынакей, достор. Мындан мурунку тайга ушул Абдымановдун номерин жаздым. Буга Дастандын номерин жазам. Акасыныкине. Байланыша бересиздер. Беш Жыгач деген жерде хан уруктан, хан үйүрдөн ошол тайлар экөө болду бүгүн.